Өкмөттүн кышка даярдыгы сынга алынды. Кышка даярдык маселесин жогорку кеңештин бүгүнкү отурумунда депутат Бактыбек Райымкулов көтөрүп чыкты. Анын айтуусунда акыркы күндөрү суук түшкөнүнө карабай бир катар мектептер көмүр менен камсыз болгон эмес. Ошондой эле кийинки жааган кардан Чүй облусунун бир катар райондорунда электр зымдары үзүлүп, тургундар жараксыз калгандыгын депутат кошумчалады. Райымкулов өкмөттүн кышка даярдыгын өтө начар деп баалап, бул жаатта тезинен чара көрүүгө чакырды. Бул туурасында Азаттык сайты жазды. Бишкекте өткөн түнү сууктан 3 адам тоңуп каза болду. Мындай маалыматты тез жардам кызматынан Азаттыкка билдиришкен. Маалыматтарга караганда каза болгондор шаардагы үй-жайсыз адамдар. Суук түшкөнүнө байланыштуу учурда Свердлов жана Октябрь райондорунда утурумдук башкалык алуучу жайлар ачылып, үй-жайсыз адамдарды кабыл ала баштады. Мындан сырткары Бишкек мэриясына караштуу үй-жайсыздар үчүн ачылган коломто жайы дагы иштеп жатат. Көзү ачыктарды жоопко тартуу керек. Бул тууралуу КСДП фракциясынын депутаты Ирина Карамушкина парламентте ар кандай маселелер каралып жатканда билдирди. Анын айтымында көз ачыктар элди алдап, анын өзүнчө бизнеске айлантып алышкан. Көз ачыктар менен бүбүү бакшылар ачык эле телеканалдардан өздөрүн жарнамалап жатышат. Аларга ишенген карапайым элдин тагдыры талкаланган учурлар толтура. Андыктан саламаттыкты сактоо министрлиги жергиликтүү бийлик менен биргеликте көз ачыктардын уюгун аныктап, кылмыш жоопкерчилигине тартуу керек дейт депутат. Карамушкина элдин көз ачыктардан, бүбү бакшыдан жабыркаган бир нече учурларын мисал келтирди. Кечээ Жогорку Кеңештин пленардык жыйынына 120 депутаттын 11 гана катышты. Бул туурасында Новости КГ жазды. Депутаттар республикадагы эпизотикалык абалды жана ЭЭПке кирүү боюнча өлкөнүн милдеттерин талкуулашмак. Анын ортосунда жыйындын башында Конституцияга өзгөртүүлөр боюнча референдум каралып жатканда депутаттардын саны 84 болчу. Белгилей кетсек, парламентте басымдуу орундар бошоп калган учурлар көп кездешет. Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитет бул отурум калтырган депутаттарды 10% айлыгынан ажыратууну сунуштаган, бирок андан жыйынтык чыга элек. Жогорку Кеңештин бүгүнкү отурумунда төрага Чыныбай Турсунбеков депутат Мейирбек Мискенбаевдин суранын чын четке какты. Депутат банк уячалары Мегаком компаниясы Кадыржан Батыровдун качышын иликтөө боюнча депутаттык комиссия түзүүнү суранган болчу. Спикер Турсунбеков анын суранын чын четке кагып, аталган маселелерди регламентке ылайык фракциялар жана комитеттер аркылуу көтөрүү зарыл экендигин айтты. Андан соң добуш берүү аркылуу чечебиз, дейт төрага.